Баарыңыздарга ассалам алейкум. Урматтуу Марва ТВ каналынын көрүүчүлөрү жана Насыйкат радиосунун угармандары. Сиздер бүгүн маанилүү маек берүүсүн көрүп жатасыздар. Бул ар дүйшөмбү күнү кечки саат 7-де берилүүчү биздин бир пайдалуу көрсөтүүбүз. Алгачкы эле сөздү биз ааламдардын жаратуучусу болгон Раббибизге чексиз мактоолорду, алкыштарды, даңктарды айтуу менен жана ошондой эле пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга чексиз салам жана салаваттарды айтуу менен баштайбыз. Бул эфирди алып барып жаткан мен Арстанбекова Шахра. Ал эми бүгүн бизде конокто Ташматов Санжар устазыбыз. Агай, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи. Агай, бүгүн биздин сүйлөшө турган темабыз, мындайча айтканда, азыркы учурдагы коомдогу көйгөйлүү болуп жаткан маселелердин бири бул үй бүлө тууралуу болмокчу. Ал эми биз учурдан пайдаланып угармандарыбызга кайрыла кетели. Биздин WhatsApp номерибиз 705-96-94-41 номерине кайрылсаңыздар болот, же болбосо түз эле биз менен байланышка чыксаңыздар дагы болот. Агай, сизге алгачкы эле сурообуз бул үй бүлө тууралуу тема болуп жаткандыктан, үй бүлөнүн коомдогу орду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи rabbil alamin. Асsalatu вассаламу аля набийина Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам. Албетте үй бүлө дегенде чындыгында кичинекей бир мамлекетти элестетсек болот. Ошондуктан үй бүлө ар бир коом үчүн, ар бир улут үчүн, ар бир мамлекет үчүн чоң мааниге ээ. Ошондуктан ислам дини башталышынан эле үй бүлөгө өзгөчө көңүл бурган. Үй бүлөнүн куруунун эрежелерини, үй бүлөдө жашоонун эрежелерини, мындайча айтканда, ошол жашоо, үй бүлө жашоосунун тиричилигинин бардык системасына ислам дини түзүп берип кеткен. Башка диндерге салыштырмалуу ислам дини эң жакшы, эң толук кылып түзүп берген үй бүлөнүн системасын. Ошондуктан ислам дини үй бүлөгө өзгөчө көңүл бурган. Себеби бул урпактын уланышына, бир үммөттүн уланышына, элдин, жердин, мамлекеттин сактап калышына, сакталынып көп жашаганга, бул жерди курганга чоң салым кошот. Ошон үчүн ислам дини бул нерсеге өзгөчө көңүл бурган. Чоң рахмат, агай. Негизи экинчи сурообуз биздики кененирээк болмокчу. Ал эми убакыттан пайдаланып дагы бир жолу угуучуларыбызга айта кетейин. Биздин WhatsApp номер 705-96-94-41 номери менен бизге түз байланышсаңыздар болот, же болбосо WhatsApp аркылуу суроолоруңуздарды берсеңиздер болот. Ал эми кийинки сурообуз, агай, бул азыркы учурдагы үй бүлөнүн бузулуусу тууралуу болмокчу. Негизи Кыргызстан боюнча статистикага караганда январь айынан баштап октябрь айына чейинки көрсөтүүнүн өзүндө 10.008 үй бүлөнүн ажырашкандыгы катталган. Ушундай бир проблеманын келип чыгуусу жана мунун сактоонун жолдору, ошондой эле ушундай бир бузулуулардан улам азыркы учурдагы үй бүлөлөрдүн келечеги кандай болот деп ойлойсуз? Бул чындыгында бүгүнкү күндөгү эң көйгөйлүү чоң маселелердин бири. Биз бул нерсеге жалпы биргеликте карашыбыз керек. Бир тараптуу эле эмес, диний тараптагылар эле эмес, бардык тараптагы мугалимдер, эжекелер, диний тараптагы адамдар, мамлекеттеги башчылар, ар бир кыргызга күйгөн адам бул кабарларды, бул жаңылыктарды укканда чындыгында жүрөгү ооруй турган нерсе. Бул нерсеге жапа-тырмак бардыгыбыз бирге кол сунуп, алдын ала сактап ала турган нерсесин сактап, кура турган нерсесин куруп, алдын алып калышыбыз керек. Себеби ар бир мамлекеттин, ар бир коомдун, ар бир улуттун келечеги ушул кичинекей мамлекетте турат. Бүгүнкү күндө сиз айткан статистика боюнча бул чындыгында чындап эле элим, жерим деген адам үчүн жүрөктү оорута турган, адамды бир кайгыга сала турган маселе. Ал адам үй бүлөлүү болгондугуна, болбогондугуна карабастан, кайсы адамдын ушул өзүнүн жеринин, улутунун келечегин ойлосо, ал адамдын жүрөгү сөзсүз түрдө бүгүнкү күндө сыздап оорутуш керек. Биздин келечек ушундай коркунучта экен. Биздин балдарыбыз, кыздарыбыз, келечек муунубуз, биздин урпагыбыз, биздин мамлекетибиз
эртеңки күнү кандай абалда болот деп сөзсүз түрдө жүрөгү ооруп кайгырыш керек. Ошо менен биргеликте эле ар бирибиз иш жүзүндө ушул маселелер, ушул көйгөйлөр чыкпаш үчүн алдын ала аракет кылып, сактаганга, кетирген кемчиликтерди оңдогонго аракет кылышыбыз керек. Бул сиз айткан нерселер эмне үчүн бүгүнкү күндө көбөйдү? Мурункуга караганда барган сайын көбөйүп жатат. Ооба. Жашоо турмуштун ыңгайлуулугу мурункуга караганда жакшыраак. Өзгөчө бизде Кыргызстанда мисалы үчүн салыштырмалуу башка мамлекеттерге караганда Кыргызстандагы жашагандардын жашоо турмушу жакшы. Мурункуга караганда салыштырмалуу жакшы, башка мамлекеттерге караганда салыштырмалуу жакшы. Бирок ошого карабастан ажырашуулар көбөйүп атат. Дагы ушу менен эле биргеликте башка маселелерди дагы ушунун натыйжасында келип аткан нерселерди айтып кетишибиз керек. Кошуна мамлекеттер бүгүнкү күндө тез көбөйүп, жаңы төлөгөндөр көбөйүп атат. Кыргызстан салыштырмалуу аларга караганда артта баратабыз. Үйлөнүүдөн кечиккендер дагы көбөйүп атат, ажырашкандар дагы көбөйүп атат. Бул неден келип чыкты десе, биздин негизги ислам динибизде, кыргыз элинин өзүнүн үрп адатында, каада салтында бар нерселер бар. Өзгөрүлбөгөн нерселер бар да. Ошол өзгөрүлбөй турган туруктуу нерселерге бүгүнкү күндө шек келип, ошол туруктуу өзгөрбөй турган нерселерди бузууга аракет болуп жатат. Ошонун натыйжасында бүгүнкү күндө ушундай болуп жатат. Мисалы үчүн айтып кетсек, бүгүнкү күндө үй бүлө кимдерден, кайсы адамдардан куралат десек, эгерде жаңы үйлөнгөн болсо, аял, эркек. Бир аз чоңураак болгон болсо, аял, эркек, балдары. Андан да бир аз чоңураак болгон болсо, аял, эркек, балдары, анан эгерде келин алса келини, кыз берсе күйөө баласы болот. Ислам дининде жана биздин үрп адатыбызда, биздин ата бабаларыбызда ушул нерселерди үй бүлөнүн сактап калыш үчүн, үй бүлө туруктуу болуш үчүн, ушул биз айткан азыр үй бүлөнүн мүчөлөрүнүн бири-бири менен болгон мамилелерине өтө этияттык менен өзгөчө мамиле кылышкан. Ошон үчүн мурунку ата бабаларыбыздын убагында жашоо турмуш канчалык кыйынчылык болсо дагы үй бүлө бузулган эмес. Бир тууганына күйүмдүү болгон, эжесине, карындашына күйүмдүү болгон. Келинин өзү тарбиялап, өзү оңдоп алдыга жылдырган. Үйлөгөн баласын өзү жардам берип, өзү карап алдыга жылдырган. Кызын берсе, аны оңдоп, аны алдыга жылдырган. Бирок бүгүнкү күндө ушул азыркы биз айткан үй бүлө мүчөлөрүнүн арасындагы мамилелер өзгөрүлбөй турган өтө кымбат нерселер да. Мисалы үчүн ата энеге болгон мамиле, эр катындын үйдөгү экөөнүн ортосундагы мамиле, балага болгон мамиле, келинге болгон мамиле, кайнене кайнатага болгон мамиле биз айткандай өзгөрүлбөй турган туруктуу нерселер да. Ушул нерселерге бүгүнкү күндө мындай нерселер болуп жатат. Мисалы үчүн чоңураак үй бүлөнү алган болсок, үйдө келин бар үй бүлөнү ала турган болсок, бүгүнкү күндө көп сөздөр адамдардын, көптөгөн адамдардын айта турган нерсеси, айта турган осуяты келинге кайнатаңа, кайненеңе кызмат кылба, кызмат кылышың шарт эмес. Жада калса, ислам дининде дагы эч кандай буйрук болгон эмес. Сен кааласаң кыласың, кааласаң кылбайсың деп жатат. Бир мисал. Бул мисал мындай ичине кирип түшүндүрүп берейин да, мындай жакшыраак болуш үчүн. Бул нерсе өз негизи ислам динибизде чоң мааниге ээ. Биз айттык башында, үй бүлө сакталыш үчүн, ата энеге болгон мамиле, ошол үй бүлө келечекте болуш үчүн, балдар жакшы тарбия алыш үчүн ислам дини өтө чоң маани берген бул нерсеге. Пайгамбарыбыз да көп осуяттарын да айткан. Куранда аяттарда көп аяттарда келет. Пайгамбарыбыздын жашоосунун башталышынан эле, ислам дини башталышынан эле ушул нерселерге өзгөчө көңүл буруп келген. Аялга өзгөчө көңүл бурган. Азыр биз айткан маселе боюнча, мисалы үчүн, кайсы бир кызды, же болбосо кайсы бир келинди элестетейли, көчөгө чыкты, баратат жолдо. Ислам дини ушул аялга, көчөдө чыгып эле баратканда аялга, мусулман аялга ислам дини эмне деген буйруктарды кылды? Бир аял жолдо баратса, ислам дини ошол аялга, мисалы үчүн, жолдо бир жаман нерсе көрүп калсаңыз, мусулман катары, адам катары жаман нерсени алып коюң деген буйрук бар. Чоңду, улууну урматташ керек деген нерсе бар.
өзүнүн эгерде күйөөсү боло турган болсо күйөөңө жакшы мамиле кыл деген бар. Жакшылык кыла турган нерселердин баардыгы садака бер деген нерсе бар. Адамдардын кемчилигинен кечирип кой дегени бар. Жакшы мамиле кыл, жылмайып тур деген ушундай көптөгөн буйруктар бар да. Азыркы келин элестетип коюң. Эми жолдо барасыза, кайсы бир кемпир, кайсы бир аял чыгып калган болсо, ушул буйруктар айтылган да ошол адамга. Эгерде жардамга муктаж болсо, жардам берет. Эгер садака бергенге муктаж болгон болсо, садака берет. Экөө беттешип калган болсо, ага жылмаят. Жүгүн көтөрүшө калат. Ушундай кылат. Бирок ошол эле кыз жолдо барасыза, келаткан келин, келаткан адам астындагы кемпир жат адам болсо ушундай мамиле кылат да. Бирок ошол эле адам кайненеси болуп калса эле, ал адамга жок, сен азыр ыктыярдуусуң. Кааласаң жардам бересиң, кааласаң жардам бербейсиң деген эреже келип чыгат. Бул эч качан ислам динине дагы, акылга дагы сыйбай турган нерсе. Мисалы үчүн, автобуста бараткан болсо, бир кемпир келип калды, келинчек ордунан турбай койду. Эч кандай себепсиз турбай койду. Сумкасын дагы алган жок жанынан, орун дагы бошот бербей койду. Ал оронду, оронбоду, кандай кыз болбосун, элдин бардыгы ошол келинди жаман көрөт. Ошол сырттан келген, жашы улгайып калган апаны, энени сыйлабай койду, урматтабай койду деп элдин бардыгы жаман көрөт. Бирок ошол келген кемпир кайненеси болуп калса эле, жок, сен кааласаң турасың, кааласаң сыйласаң, бардыгы сенин ыктыярдуусуң деп калабыз да. Көрдүңүзбү кандай айырмасы бар экен? Ооба. Өз негизи бир эле нерсе. Ошол эле аялды эгерде жат болгон болсо, ислам дини жакшылык кылганга, жылмайганга, жакшы мамиле кылганга, урматтаганга, сыйлаганга, жардам бергенге ушул нерселердин бардыгын буйрук кылган. Бирок кайненеси эле болуп калса, жок, ушул жерде сен ыктыярдуусуң деген нерсе келип чыгып калат. Көрдүңүзбү? Акылга дагы, ислам динине дагы туура келбейт. Дагы бир башка маселе. Күйөөсү менен аялдын ортосундагы мамиле дагы ислам дининде ырайымга, мээримге, сүйүүгө курулган. Убактылуу пайдалануу деген нерсеге курулган эмес. Биздин динибиздин өзгөчөлүгү ушул нерседе. Үй бүлөдөгү биздин азыркы айткан үй бүлө мүчөлөрүнүн арасындагы мамиле убактылуу пайдаланууга курулган эмес. Эч качан, эч кимсе. Сен ушундай кылсаң, мен сага ушундай кыламын деген эле негизде мамиле кылышпайт. Балким түбөлүктүү ата-энесине бул дүйнө үчүн дагы, акырет үчүн дагы жакшылык кылат. Аялына дагы азыркы бул дүйнө үчүн бирге жашап кызмат кылып аткандыгы үчүн, келечектеги балдарын жакшы тарбиялаш үчүн, акыретте Кудайдын астында жооп бергендиги үчүн, акыретте Кудайдын астында сооп алыш үчүн мамиле, жакшы мамиле кылат, сыйлайт, карайт, сактайт. Биздин ислам дининдеги кыргыздардын үй бүлөсүндөгү жашоонун эрежеси ушул нерсе менен айырмаланып турат да. Азыр биз айттык эми аял менен эркектин ортосундагы мамиле. Азыркында эле мисалы үчүн кайсы бир аял болбосун, кайсы бир эркек болбосун, жат адамдарга азыркында жакшы мамиле кылганга буйрулган. Жылмайганга, жакшы сүйлөгөнгө, жумсак сүйлөгөнгө, жардам бергенге, колундагы нерсесин ала койгонго, анча-мынча кемчиликтерин кечирип койгонго, ушундай жакшылыкка буйрулган нерселердин бардыгы ошол адамга, аялга дагы, эркекке дагы буйрулат. Эми ошолордун арасында күйөөсү болуп калган болсо, ошол жакшылыктардын бардыгы, буйруктардын бардыгы сөзсүз түрдө кирет. Момундун экинчи адамга жылмаюусу садака, жолдогу нерсени алып коюу садака, садака берүү, жакшылык кылуу, жакшы мамиле кылуу, сабыр кылуу, жакшылыкка чакыруу, жамандыктан кайтаруу, бирөөгө жакшылыкты каалоо, ушул нерселердин бардыгы жат адамга айтылган өз негизи, жат адамга дагы. Бирок эгерде ошол адам аялы же эркеги болуп калган болсо, ушул буйруктардын бардыгы сөзсүз түрдө ошол адамга дагы айтылат. Демек биз сырттагы мамиле менен ички деген мамилени сөзсүз түрдө салыштырышыбыз керек. Эгерде биз азыркы сен күйөөңө 100% баш ийишиң милдеттүү эмессиң, кааласаң кылсаң болот, кааласаң кылбай эле койсоң болот, анын тапканына жараша мамиле кылсаң болот деп бизге үйрөтүп аткандарга карап таң каласың да. Эгерде ошол кыз, ошол келин башка бир жерде мектепте иштеп калсын, бир кафеде иштеп калсын, ошол жерде иштеп атканда ишинде туруктуу жашаш үчүн, иштеш үчүн, эгерде өзгөчө кирешеси жакшы болгон болсо, айлыгы жакшы болгон болсо, кандай жакшы мамиле кылат? Директоруна кандай жакшы мамиле кылат? Жанындагы
бирге иштегендерге кандай жакшы мамиле кылат. Ошолордун бардыгы эмне үчүн? Айлыгы сакталып калыш үчүн, ошол жерде анын кадыр баркы болуш үчүн ушундай жакшы мамиледе кылат. Эми күйөөсү болгон болсо эле, же болбосо аялы болгон болсо эле, ушул нерселердин бардыгы калып, сен ыктыярдуулукка өтүп калбаш керек да. Сөзсүз түрдө башка жерде айлык үчүн кылынып аткан жакшылык, айлык үчүн жакшы жылмайып аткан жүздөр өзүнүн күйөөсүнө жылмайса болбойбу? Туурабы? Иштеген жеринде кемчиликке, кыйынчылыкка, көрө албагандардын проблемаларына, ал жактагы мүшкүлдөргө сабыр кылгандыгы күйөөсүнө сабыр кылса болбойбу? Күйөөсүнүн ата-энесине сабыр кылса болбойбу? Ошолорго жылмайып жакшы мамиле кылса болбойбу, туурабы? Иштеген жеринде сөзсүз түрдө кайсыл жерде иштебесин, сөзсүз түрдө ал жерде адамдар менен, кээ-бир адамдар менен келишпестик болот, түшүнбөстүк болот, сөзсүз түрдө кайсы жерде болбосун. Үй бүлөдө деле ошондой. Демек, үй бүлөнү сактап калыш үчүн ушул азыркы биз айткан аяттардагы, хадистердеги жакшылыкка буйрулган нерселердин бардыгы жат адамдарга айтылган нерсе сөзсүз түрдө биринчи өзүнүн жакындарына, үй бүлөсүнө, ата-энесине, кайненесине, кайнатасына сөзсүз түрдө жакшылык кылыш керек экен деген маанине келип түшүндүрөт да. Демек, биздин үй бүлөдөгү мамилелерибиз ушундай болуп сакталат. Ошон үчүн биз канча кылымдан бери биздин ата-энелерибиз ушундай мамиледе жашагандыгы үчүн үй бүлөлөр туруктуу болгон. Ажырашкандар өтө аз болгон. Үй туугандар менен болгон мамилеси өзгөчө болгон. Пайгамбарыбыздын айткан нерселери, аяттагы айтылган нерселердин бардыгы биздин ата-энелерибиз, биздин мурунку ата-бабаларыбыз кандай айтылган болсо, ошолорду кабыл алып, андан да жакшыраак кылып аткарганга аракет кылышкан. Ошон үчүн биздин урпагыбыз, элибиз ушул күнгө чейин сакталып калды. Башка мамлекеттерде бизден көп улууту адамдын эсеби биздикине караганда көп адамдар бар. Кээ-биркилердин байлык деген болсок, жашоо турмуштун бизге караганда өтө жакшылар бар. Бирок үй бүлөлөрү сакталбай калды. Алардын келечеги коркунучта. Ошол адамдар бүгүнкү күндө биздин дагы үй бүлөлөр ушундай абалга алып баратат да. Азыркындай нерселерди айтышып атат. Сен тең укуктуулукту айтып атат. Сен кызмат кылышың шарт эмес деп атат. Жада калса диний адамдардын дагы ой пикирини же болбосо айта турган сөзүнү ушул жака бурдургусу келип жатат. Ошон үчүн биздин эгерде биз келечекти, Кыргызстандын келечегини, урпагыбыздын келечегини сактайбыз десек, биз айткан азыркы үй бүлөнүн ичиндеги мамилелерди ушул үй бүлөнү сактап калышыбыз керек. Аялды, кызды, баласын, ата-энесин, бири-бири менен болгон мамилесини, коомчулукка кылган мамилесин биз ислам дининде айткандай, биздин өзүбүздүн ата-бабаларыбызда, каада салтыбызда бардай сактап калсак, биз келечектүү болобуз. Ага, түшүнүктүү. Өзү негизи мамлекет бузулуп кетсе, аны сактоо үчүн ар бир жаран болгон күч аракетин жумшаган сыяктуу эле ушул үй бүлөнүн бузулуусу дагы, бул үй бүлө кичи мамлекет болгондуктан сактап калуу үчүн ар бир үй бүлө мүчөсү болгон аракетин жасоосу керек. Ооба. Агай, мындан кийинки сурообуз, кандай үй бүлөнүн келечеги жаркын болот? Азыр биз үй бүлөнүн бузулуусу жөнүндө сүйлөшпөдүкпү? Ал эми азыркы учурда үлгүлүү болуп бере турган үй бүлөлөр жөнүндө сүйлөшө кетели. Ал эми биздин угуучулардан кайрылуу келген экен. Ассаламу алейкум. Аллах ыраазы болсун сиздерге дейт. Сиздерден дагы Алла таалам ыраазы болгон болсун. Биз айта турган нерсе, кандай үй бүлө үлгүлүү үй бүлө боло алат деп атабыз. Үй бүлө кайсы негизде курулган болсо, ошол нерсе сактап калат да өз негизи. Жана айтып өттүк, башка өлкөлөрдөгү үй бүлөнүн курулушу негиздери биз айткан нерселерге курулбайт. Убактылуу пайда алганга, бергенге курулат да. Ислам дининдеги андай нерсе эмес да. Балким ошол алар айтып аткан нерсе биздин ислам дининдеги үй бүлөнүн кандай бир бөлүгүн эле камтыйт да. Үй бүлөнүн бардыгы эмес. Мисалы үчүн, аял алды, жашап баштады, бирок аял ооруп калды. Күйөөсүнө кызмат кыла албай калды. Ислам дининде, биздин үрп адатыбызда, биздин каада салтыбызда ал аялды таштап коюп, башка аял алып ал деген жери жок эч качан. Ооруп калса дагы аны карап, кызмат кылып, жардам берип караш керек. Таштап койгону болду, сен немең жанагы алды берди, сага пайдасы тийбей калды, эми таштап кой деген нерсе жок да. Башка диндерде, башка мамлекеттерде жашоонун, үй бүлөнүн негизи ушул нерсеге курулгандыгы үчүн ал үй бүлөлөр сакталбай, келечеги жок, коркунучтуу болуп турат. Пайда зыян. Ооба.
ошол сен мага пайда берсең эле болду. Ошого жараша мамиле кылам дейт. Сиз жана статистика боюнча дагы айтып кеттиңиз. Башка мамлекеттерде ошол бизге үлгү болобуз деп аткан мамлекеттерде күнүнө миллиондогон, миңдеген адамдар зорлукталат, миңдеген адамдар аялдар өлтүрүлөт, миңдеген адамдар ажырашат, миңдеген адамдар күйөөлөрүнөн азап тартат. Укуктары тебеленет. Бирок ошол адамдар бүгүнкү күндө бизге келишип, акыл үйрөтүшүп, бизге үй бүлөнү кантип башкарыш керек экен, үй бүлөнү кантип сактап калыш керек экен деп бизге сабак берип, бизге ошол нерсени үйрөтмөкчү болуп турушат. Чындыгында ошол кээбиркилердин, ошол сабак бергендердин өзүнүн деле же бир баланы жакшы тарбиялаган эмес, же бир күйөөгө жакшы мамиле кылган эмес. Бирок бизге келип, ислам динини өзүнүн түшүнүгүнө жараша үй бүлөнү кантип сакташ керек экен, канча балалуу болуш керек экен, ошол жөнүндө бизге сабак беришет. Бирок чындыгында бул ошол айтылган нерсени артына караган болсок, булардын акыйкатыны ошол бизге үлгү кылып көрсөткөн мамлекеттердин бүгүнкү күндөгү абалы алардын акыйкатыны ачыктап коет да. Бизде Кудайга шүгүр мурунка караганда азыр сиз айткан статистика боюнча көбөйүп атат. Бирок Кудай кааласа биздин келечегибиз кең. Адамдар бизде азыр мурунка караганда адамдардын ойгонусу жакшы. Дүйнөгө көз карашы жакшы. Өзүнүн мамлекетине, жерине, улутуна күйгөндөр мурунка караганда ойгонду. Бизде адамдар азыр мурунка караганда башка мамлекеттерге салыштырмалуу өзүбүздүн элибизди, жерибизди, өзүбүздүн улутубузду, келечегибизди сактап калайлы деген аракеттер көп. Өзгөчө жаштардын арасында. Ошон үчүн бул жерде биз келечекти айта турган болсок, биздин келечегибиз Кудай кааласа жакшы, салыштырмалуу. Бирок азыркы нерселерге биз катуу турушубуз керек. Үй бүлөнүн ичиндеги мамилелерди бузганга аракет кылгандарга биз катуу турушубуз керек. Келиндерибизди, кыздарыбызды, балдарыбызды жакшы тарбия берип, түшүндүрүп, сактап, алдын ала аракет кылышыбыз керек. Ошондо биз үлгүлүү үй бүлө боло алабыз. Эгерде аял менен эркек бүгүнкү күндөгү жашоого айта турган болсок, экөө тең бири-бирин түшүнүп, азыркы эле убакыттан, азыркы эле нерсени ойлобостон, эртеңки күндү, келечекти ойлосо, келечекте өзүнүн динини, үй бүлөсүнү, келечектеги урпагыны, өзүнүн урпагыны ойлогон болсо, бүгүнкү күндө оңойчулук менен ажырашпаш керек эле. Ажырашкандардын көбүнө карасаңыз, жөнөкөй эле нерсе. Келишпей калгандык, төшөгө жыйылган, жыйылбай калган, бир жер тазаланган, тазаланбай калган, бир жака жөнөтпөй койгон, же болбосо жумушка аялын жумушка чыгарбай койду деген, же болбосо палан чагымда сөз айтып коюптур деген, же болбосо мен каалагандай жашоо шартын түзүп бербей атат дейт. Кээбирки кыздар мен айткан нерсени алып бербей атат, мен айткан нерсени жашоо менин оюмдагыдай болбой атат деген нерселер менен ушундай ажырашуулар болуп жатат да. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө жаңы үйлөнгөндөргө, үйлөнө тургандарга айта турган нерсебиз, жашоону бүгүнкү жана эртеңкидей эле ойлобогула. Бул бүгүн кыйынчылык болгон болсо, эртең жеңилчилик болот. Бүгүн кыйынчылык болгон болсо, эртеге жакшылык келет. Бүгүн жокчулук болгон болсо, эртеге барчылык келет дегендей. Ошон үчүн биз келечегибизге, өзүбүздүн келечек муунубузга, өзүбүздүн улутубуз, жерибиз, динибиз сакталып калсын десек, биз үй бүлөгө мындай жеңил көз караш менен карабашыбыз керек. Болбогон нерсе үчүн ажырашпаш керек. Түшүнүш керек. Жашоо ушундай. Биз элестеткендей, биз сериалдарда көргөндөй эмес жашоо. Сериалда ушундай алып көрсөтөт. Жашоо качан карасаң сүйүү, андан кийин дагы сүйүү. Анан жашоонун баардыгы ошол сүйүү деген эле нерсеге кызмат кылат деген. Андай эмес. Баардык жашоонун баардыгы эле сүйүү эмес. Кээде түшүнбөстүк болот, кээде ооруйт, кээде аялынан, кээде күйөөсүнүн бир туугандары өтөт, ата энеси өтөт. Алыстап калат, кайгырып калат, капа болуп калат, туура эмес түшүнүп калат. Сериалдарда биз элестеткендей ээрчип алып эле Дубайга барып, Стамбулга барып, ал жака бул жака барып, сүйүү болуп эле эч кимге бербестен ошол өзүнүн немесин аялына 24 саат аялына эле кызмат кылып, 24 саат күйөөсүнө эле кызмат кылып деген нерсе жок да. Ал жерде коло коңшу, бала жака, келечек, үй бүлө, тууган урук, мамлекет, келечек муун деген нерселер бар. Кудай Таала менен болгон мамиле, адамдар менен болгон мамиле, ошол бир эле сүйүүнүн баардык нерсе бир эле
жашоонун бардыгы эле сүйүү болуп калган жери жок да. Азыркы адамдарга мамлекетке кызмат кылыш керек. Мамлекетке кызмат кылам деген болсо эртең менен кетип кеч келип аткандар балким. Мамлекетке кызмат кылам деп балким азыраак акча табып аткандар. Ата энеме кызмат кылам деп балким азыраак акча табып аткандар. Бир тууганыма жакшылык кылайын деп балким азыраак акча табып аткандар. Жарым акчасын бир тууганына берип, эжесине берип, карындашына берип, жок ошол мал дүйнөнүн бардыгын тапканын бир мага беришиң керек. Ата энеңе дагы бербешиң керек, эжеңе дагы бербешиң керек. Бир тууганыңа дагы бербешиң керек деген түшүнүктөрдүн бардыгы туура эмес. Жана биздин туруктуу үй бүлөгө чоң коркунучта. Ошон үчүн биз азыркы сырттан келген түшүнүктөргө катуу турушубуз керек. Үй бүлөлөрдү сактап калышыбыз керек, түшүндүрүшүбүз керек. Үй бүлө аял дагы, эркек дагы бири-бирине түшүнүп, ынтымак менен жашаш керек. Ооба, негизи үй бүлөнү сактоонун эң бир керемет бир кооз бир жолу бул ислам дини менен гана жашоо. Ага, кийинки сурообуз, азыр сиз башка мамлекеттер тууралуу да айта кеттиңиз. Ошол мамлекеттерге салыштырмалуу бергим келип жатат. Азыркы учурда Кыргызстандагы үй бүлөлөрдү дагы, анан башка мамлекеттердеги араб өлкөлөрү, батыш мамлекеттери, Америка, Европа мамлекеттериндеги үй бүлөлөргө Кыргызстандагы үй бүлөлөрдү салыштырууда кандай айырмачылыктар бар деп ойлойсуз? Бизде чындыгында мен араб өлкөлөрүндө көп жылдар жүрүп келдим. Ооба. Бизде кыргыздарда үй бүлөгө өзгөчө маани берилген. Ишиндеги мамилелерге дагы өзгөчө ата энеге болгон сый, урмат дагы көп мамлекеттерге караганда бизде жакшыраак. Бизде мисалы үчүн апасы ооруп калган болсо бирөөлөр жалдап апасына каратып койгондук уят болуп эсептелет. Ооба. Европага салыштыра турган болсок, 18ге чыккандан кийин сен өз каалооң, ыктыярың сен өзүңдө, кааласаң ата энең карасаң дагы, карабай койсо кетип калсаң дагы боло берет. Деген нерселерден биздин үрп адатыбыз дагы, каада салтыбыз дагы илгертеден бизге ал нерсеге жол бербейт. Биздин айырмачылыгыбыз ушундай. Биз башында айтып өттүк, бир туугандык деген нерсе бар бизде. Көп мамлекеттерде ушул нерсе жок. Бизге үлгү болобуз, бүгүнкү күндө бизге кыргыздарга үлгү болобуз, бизди карап өскүлө деген мамлекеттерде бир туугандык деген нерсе жок. Силатур рахим, бир туугандыкты ар дайым бекемдеп туруу деген нерсе жок. Туугандык деген нерсе жок. Өзүнүн чет атасын билбейт көп мамлекеттерде. Атасы ким экенин билбейт. Кимден төрөлгөндүгүн билбейт. Биздин айырмачылыгыбыз ушунда, биздин ата тегибизди билебиз биз. Бир туугандардын арасында бизде өзгөчө мамиле бар. Агасына, инисине сый, урмат, ага жардам берүү, кароо деген, көңүл буруу, эжесине, карындашына, ата энесине болгон сый, урмат. Сөзсүз түрдө бул өзгөчөлүктөр башка мамлекеттерден бизде өзгөчө кылып турат. Жада калса ошол мен айткан кээ бирки мусулман мамлекеттерге дагы караганда салыштырмалуу бизде бул нерсе өтө чоң жакшы бааланган, жакшы сакталган. Бүгүнкү күндө көп мамлекеттерде ушундай. Ата энесин ооруп калган болсо, же болбосо караганда, улгайганда жардамга муктаж болгон болсо, башка адамдарды алып келип каратып койгондар бар. Болбосо карылар үйүнө алып барып таштап коет. Карылар үйүнө алып барып коет. Бизде Кудайга шүгүр бул нерсе бизге жат көрүнүш чындыгында. Бирок бизде дагы ошол нерсеге алып баргылары келип жатат. Биз дагы ошолор сыяктуу бир туугандарыбыз менен, ата энебиз менен, аял эркек күйөө аялы мамилеси дагы ошолор сыяктуу болуп калышын каалабашат. Бирок биз ошол нерсени алдын ала сакташыбыз керек, көңүл буруп, үй бүлөнү сактаганга биз жана башында айтып өткөндөй бардыгыбыз бирдей жапа-тырмак аракет кылышыбыз керек. Мамлекет дагы бул нерсеге сөзсүз түрдө көңүл буруш керек. Эгерде элестетип коюң, азыркы сиз айткан статистика боюнча барган болсо 50 жылдан кийин биздин мамлекетибиз эмне болот? Элестетип көрүң, биздин кошуна мамлекеттер жылдан жылга канчалаган көп эсе көбөйүп атышат. Биздикилер эгерде ушинтип азайып бара берген болсо эртең эмне болот? Кыргызстандын келечеги эмне болот? Биздин улутубуздун келечеги эмне болот? Сөзсүз түрдө ошон үчүн биз үй бүлөбүздү, мамлекетибизди, келечегибизди сактап калабыз деген болсок, ушул азыр биз айткан нерселерге өзгөчө көңүл буруп, жапа-тырмак аракет кылып сактап калышыбыз керек. Уруш мындай кеңеш сурап келгендерге, ооба, ыктыяр өзүңдө, тез ажыраш. Аялың болсо талак бергин, күйөөң болсо тез жообуң алгындагын, барып Россияга барып иштеп кел деп эч качан насаат бербешибиз керек. Жок, кызым, этият кыл, үй бүлөң, бала чакаң, бул сенин келечегиң, биз мамлекетибиздин, улутубуздун келечеги, келечек муун,
Буларды биз сакташыбыз керек. Биздин мамлекетибиз сакталып калыш керек. Биздин аял эркек менен бүгүнкү эле жашоо эмес да, биздин 10 жылдан кийин, 20 жылдан кийин, 50 жылдан кийин биздин келечегибиз эмне болот? Ошолорду эстетип, балам, эртең сен 20 жылдан кийин, 30 жылдан кийин сенин урпагың эмне болот? Булачакаң эмне болот? Менин неберелерим, чеберелерим эмне болот? Деген маанини түшүндүрүшүбүз керек. Биз ар бир кызга, ар бир балага, өзүбүз дагы ар бирибиз аракет кылышыбыз керек. Ушул нерсени сактап калганга, этият кылганга. Себеби биз эгерде ушундай темпте кете турган болсок, үй бүлөлөр ажырашса, жаңы төрөлгөндөр аз болгон болсо, үйлөнгөндөр, турмушка чыккандар аз болгон болсо, 50 жылдан кийин биздин келечегибиз кандай болот? Коркунучта. Чындыгында коркунучта. Ошон үчүн ар бирибиз бул нерсеге чын жүрөктөн берилип мамиле кылышыбыз керек. Этият кылганга, сактаганга, мүмкүн болушунча оңдогонго аракет кылышыбыз керек. Ооба. Чынында азыркы учурдагы проблемаларга, ушул ажырашууларга карасак, чынында келечегибиз коркунучтуу абалда болуп туруш, мындай ачыктан белгилүү болуп турат да. Ал эми ушул учурдан пайдаланып баарын айтабыз. Мындай ушул көйгөй сиздин ар бир адамдын башына келүүчү да көйгөй да булчу. Менин башыма келүүсү мүмкүн эмес дегендей кайдыгер бир мамиледе болбой, баардыгы жапа-турмак биригип сиз айткандай аракет кылышса, албетте келечегибиз жаркын болот. Ал эми жогоруда айтып кетпедикпи, башка мамлекеттерге салыштырмалуу деп, ушул ата-энелерди карыганда таштап кетип атышат, карылар үйүнө алып барып коюп атышат деп. Азыркы учурда бизде аянычтуусу дагы ушул, мен өзүм барып көрүп келдим эле, карылар үйүнө барып, кыргыз ата-энелер көп ал жакта. Бул дегенибиз батыштын бизге мындайча айтканда тилк тарбиясы сиңип калганы дегени. Ошол нерсе бизге таасир берип, ошонун натыйжасы булар 10 жыл мурун эккен нерсесин бүгүнкү күндө мөмөсүн көрүп атышат. Бүгүн алар кубанычта. Биздин кыздарыбыз үйлөнбөсө, турмушка чыкпаса, балдарыбыз үйлөнбөсө, кыздарыбыз турмушка чыкпаса, үй бүлөлөр ажырашса, улар бүгүн кубанычта. Биз 10 жылдык, 20 жылдык мээнетибиздин мөмөсү ушул деп отурат. Бүгүн деле биз деле суроо берип көрсөк болот. Кээ биркилер ушул үй бүлө боюнча 10 жыл, 20 жылдан бери биз Кыргызстанда ушундай иш кылдык дегендер бар. Ошо ишиңиздердин натыйжасы кандай болду десең, ушул статистиканы көрүп, эгерде чындап акыйкатты айта турган болсо, ушул статистиканы көрсөтүш керек. Ооба, биз 10 жылдан бери, 20 жылдан бери Кыргызстанга мээнет кылдык. Аялдын укугу деген нерсени киргиздик. Үй бүлөдөгү азыркы биз айткан кыргыздын улутуна, каада салтына, динине туура келбеген нерселерди жеткиздик эле, бүгүнкү күндө ушундай натыйжа болду деп ачыгына эгерде акыйкатты айтса. Бирок чындыгында алар антип айтпайт. Себеби алардын дагы туруктуу иштеп туруш керек. Бирок биз ушул нерсени билишибиз керек. Ушул жаман болгон окуялар эмненин натыйжасында келип чыкты. Ажырашуулар, үйлөнбөгөндөр, геноцид, тентип кеткендиктер эмненин натыйжасында келип чыкты. Бир эле бардык эле нерсе ошол жашоонун ыңгайсыз болуп калгандыгын эмес. Кыздардын, көпчүлүк кыздардын мээсине ушундай вирус киргизип койгон азыр. Сен ушундай кылышың керек. Бардык сага 100% кулуңдай болуп кызмат кылыш керек. Ата-энесине, бир тууганына эч кимге кызмат кылбаш керек. Сен ал адамды ушундай кылып кишендеп алсаң болот, ушундай кызмат кылдырып алсаң болот. Ушундай соттоштуруп, үй мал мүлкүнө ушундай тартып алсаң болот. Сенин укугуң ушундай, сенин укугуң ушундай, сенин укугуң ушундай деп отуруп, бүгүнкү күндө ушул нерселердин натыйжасы ушундай болуп атат да. Ошон үчүн бул нерсени биз ар бир кыргыз элине, жерине, динине, келечегине күйгөн адам чындап көңүл буруп, ажырашуудан алдын ала сакташыбыз керек. Жана айткандай, ажырашам деген үй бүлөлөрдү сакташыбыз керек. Үйлөнбөй кечигип жүргөндөргө, турмушка чыкпай жүргөндөрдү биз турмушка чыккыла, биздин келечегибизди сактагыла деп айтышыбыз керек. Ооба. Албетте баардык нерсе, баардык турмуш өзү негизи майдадан башталгандыктан аз болсо дагы салымыбызды кошуп калышыбыз керек ар бирибиз. Агай, бизге угуучуларыбыздан суроо келген экен. Үй бүлө маселелери мамлекеттик деңгээлде каралыш керек го, кандай дейсиз дейт. Ооба, эң туура. Биз жана башында айтып өттүм го, биз статистика боюнча коркунучтар деп атпайбызбы азыр? Ажырашкандар көп болуп атат. Үйлөнбөгөндөр көп болуп атат. Турмушка чыкпагандар көп болуп атат. Жаңы төрөлбөгөндөр көп болуп атат. Демек биз мамлекеттик деңгээлде көңүл буруш керек. Биздин чоңдорубуз, башчыларыбыз район кылып бөлөбү, область кылып бөлөбү, ушул нерселерди алдын ала сактап калыш үчүн иш чараларды көрүш керек. Түшүндүрүү иштерине, окутуу иштерине, ажыраша турган
жерлерде атайын туура насаат бере турган адамдар болуш керек сөзсүз түрдө. Туура кеңеш бере турган. Азыр менин оюмча 90% адамдар тетире кеңеш берет да. Болбой калыптыр, кызым келе бер үйүңө. Сен бир карынга батпаган, бир үйгө батпай калдың да, үйүнө алып келди 4 баласы менен, 5 баласы менен. Же болбосом жок, сен азыр үйлүү жайлуу болуп калдың, 2 балаң бар, 3 балаң бар. Ажырассаң үй сага калат, ал өзү нептеп алат. Ажыраша бер деп ушундай насаат беришет. Же болбосом туугандары, жеңелери, эжелери ушундай насаат берет. Балага же болбосом кызга. Муну ажырассаң азыр эмне көп, кыз көп, бардык жерден үйлөнүп алсаң болот, андай кылсаң, мындай кылсаң болот деп. Экинчи нерсе, көп балалуу. Биз айттык, азыр Кыргызстан эсеби боюнча дагы биз аз болуп атабыз, көбөйүү бизде аз болуп атат. Ошон үчүн бир балалуу эле болуп башка төрөбөгүлө дегендерге караганда мамлекеттик деңгээлде үйлөнгүлө, балалуу болгула, балалуу болгондорго жардам азыр оңолуп атат. Бул мамлекетте бизде жардам беребиз деп атпайбы азыр? Жөрөк пул беребиз деп атат, жардам беребиз деп атат, дыйкандарга жардам беребиз деп атат. Бул нерселердин баардыгы ошол үй бүлөнүн туруктуу болушуна, көп балалуу болгонго салым кошо турган атайын иш-чараларды кылыш керек, мамлекеттик деңгээлде жардам бериш керек. Баатыр энелерге, көп балалуу үй бүлөлөргө жардам берген болсо баардыгы балалуу болот. Бул балалуу болуш ошол ата-эненин эле сыймыктануусу, ошого эле жардам бере турган нерсе эмес. Биз азыр айткандай, мамлекетибиздин келечеги болуп атат. Эгерде биз мамлекетибиз сакталып калсын, келечек урпагыбыз жакшы жашасын, эркин жашасын, тынчылыкта жашасын деген болсок, биз мамлекеттик деңгээлде көңүл бурушубуз керек. Биздин аксакалдарыбыз дагы, башчыларыбыз дагы ушул нерсеге өзгөчө көңүл буруш керек. Ооба, негизи азыркы учурда үй бүлөлөрдүн бузулуусу, мен ойлойм, бул көп дээрлик бардык элеби, бул жеке проблемадан улам келип чыгат депчи. Проблема түрткү болот, жетишпестик, жумушсуздук, кандай дейбиз, эми ушул көпчүлүгү азыркы учурда акча менен өлчөнүп калгандыктан проблема ушунда деп. Анан мамлекеттик деңгээлде чечилүүсү үчүн ушул албетте адамдардын жумуш менен камсыздап, үй бүлөлөргө ошол жеке проблемаларын чечүүнү дагы мындай кененирээк алдын алыш керек. Ооба. Бирок көпчүлүк убакта бизде жумушсуздуктан же болбосом жетишпегендиктен ажырашып кете турган деңгээлде эмес. Мен өзүм күбө болгон нерселерден айтайын. Бир киши маршрутка айдайт экен, үй бүлөсүн багат экен, үйү бар экен, маршрутка айдап тиричилик кылат экен. Аялы капа болуп атат. Мен немеге отуруштарга, чорникасыларга барбай атам, аралашпай атам. Ушундай болуп атат, эрим уруксат бербей атат, акча таап бербей атат. Мындай жашоодон мен тойдум, ажырашам дейт. Элестетип көрсөңүз. Дагы бир башка бир маселе, мына кече ооруда мисалы үчүн иштеп аткан, базарда иштеген адамдар бар, убактылуу иштеген адамдар бар. Ошол адамдардын иш токтоп калса ажырашам дегендер көп болду. Кандай өкүнүчтүү элестетсеңиз, күйөөсү аял үчүн жанын берем деп эртең менен кечке чейин ата-энесин да канчалык бакпайт. Ата-эне бир тууганын да канчалык кызмат кылбайт. Ушул аялым бактылуу болсун, жакшы жашасын, ушу балдарым жакшы жашасын деп эртең менен кечке иштейт, мээнет кылат. 10 жыл, 20 жылдан кийин жакшы акча таппай калса, жок, эми мен ажырашам, сен өзүң тиричилигиңди кыла бер деген кандай кыйынчылык бул? Туурабы? Адамгерчиликке дагы жатпайт да бул. Сен үчүн өз жанын, өмүрүнү ардап, суукка, ысык суукка дебей, мисалы үчүн Россияда иштеп жүргөндөр, башка мамлекетте иштеп жүргөндөр кандай коркунучтуу жерде иштейт. Мына кечеде көрүп кайгырдым, жанагы жаш бала немеден үйдүн үстүнөн түшүп кетти. Жаш эле бала экен. Балким жаңы үйлөнгөн. Ошогон адамдар канча? Коркунучтуу жерде иштейт. Зыяндуу жерлерде иштейт. Газ бар жерде, ток бар жерде, темир бар жерде, ысык сууга карабай көрүп атабыз. Мына азыр кече Сахалинде көрдүк, кандай калың кар жааган. Ошол жерде өзүнүн жашоосун, өмүрүнүн бардык нерсесине ушул аял, балам деп арнап аткан адамдан бир күн келип акча таппай калган болсо, жок, эми жашоону сен менен бирге уланта албайт экенмин деген кандай жаман нерсе. Бизге жат нерсе. Ошон үчүн биз бүгүнкү күндө жаштарга айтат элек, бир аз жашоонун кыйынчылыгына сабыр кылгыла. Эгерде келечекте биздин улутубуз, келечек муунубуз, биздин келечектеги балдарыбыз, урпагыбыз сакталып калсын, кыйналбасын, башка элдерге окшоп ар жерде тентип жүрбөсүн, элсиз, жерсиз, өзүнүн мекени жок калбасын, тентип кетпесин десеңер, бир аз кыйынчылыктарга сабыр кылгыла. Аялыңын, күйөөңүн бир аз кыйынчылыгына сабыр кыл.
башка жерге иштеген жерге барсаң деле кыйынчылык бар, кемчилик бар. Ал нерселерге сабыр кылып, ата энесине, бир тууганына жардам бериш керек болсо жардам бериш керек. Эртеге эле ошол нерсе өзүнүн башыбызга кайтып келет. Эртеге эле ошол келин кайдан эртеге кайнене болот, келиндүү болот, күйөө баласы болот. Ошон үчүн ар бир мамиле кылганыбызда эртеңки күндү эске алып, келечегибизди эске алып мамиле кылышыбыз керек. Чоң рахмат агай. Учурдан пайдаланып биздин угуучуларыбызга да кайрыла кетели. Суроолоруңуздар болсо WhatsApp номерден жазсаңыздар болот. Биздин номер 705 96 94 41 номерине же түз биз менен байланышсаңыздар дагы болот. Ал эми агай, сизге кийинки сурообуз жогоруда айта кетпедикпи? Гендердик теңдик деген маселе. Мисалы үчүн бул маселе ушундай, аялдарга ушундай бир жалпак тилде айтканда, сен эркектин кандай укугу болсо, сенин да ошондой укугуң бар деп туруп, аялдардын баарын көчөгө чыгарып жибере тургандай бир эркиндикти берип атат да. Ал эми ойлойбуз, эми гендердик теңдик бул жалпысына бирдей жерде турган болсо, аялдардын баары көчөгө чыгып кетсе, анда үйдө ким калат, балага тарбияны ким берет деген маселе чыгат. Ушул сыяктуу гендердик теңдик тууралуу айта кетсеңиз. Чындыгында бул сиз өтө маанилүү нерсени айттыңыз. Ислам дини аял затына өзгөчө көңүл бурган. Башынан тартып. Аялдын укугуну, аялдын абирини, анын назиктигини, уяттуулугуну, чыныгы адам катары эсептелишини эң жакшы сактаган бул ислам дини. Буларды айта турган болсок, эми эне катары, мисалы үчүн аялды эне катары 5 энелердин таманынын астында дейт. Эне катары. Аял катары бул дүйнөнүн эң жакшы нерсеси, эркек адам үчүн бул дүйнөдөгү жакшылыктардын эң жакшысы бул жакшы аял. Кыз катары ким бир кызды жакшы тарбиялаган болсо, ал адамга бейиштин эшиги ачылат, тозоктон сактайт. Карындаш катары бир туугандарга кандай мамиле кылса, карындашка кандай көңүл буруш керек, ислам дини кандай үндөйт. Алла Таала өзүнүн улуу чоң нерселерди айткандан кийин эле ушул адамдардын арасындагы мамилени айтып касам ичкен. Жада калса мен аяттарды окуп көрүп, Кур'ан-ы Керимдеги айтылган, мисалы үчүн үй бүлөдөгү нерселерди айтканда, үй бүлөдөгү үйдү айтканда, жашай турган үйдү айтканда, үйдүн бардыгы эркектин үйү деп айтылбаптыр Кур'ан-ы Керимде. Аялдын үйү деп айтылыптыр. Ошол үй туурасында сөз болгондо, үйдүн бардыгы аялдыкы деп айтылыптыр. Бир гана жерде ошол аялдын үйү деп айтылбаптыр. Ошол качан күйөөсүнө баш бербей, динден сыртка чыгып, жакшылыкка дагы баш бербей кетип калган аялга гана ошол үй, ошол аялга таандык деп айтылбаптыр. Калган бардык жеринде жада калса үйдү дагы аялга таандык дептир. Ислам дини аял затына ушундай көңүл бурган. Бизде махр деп коет, арабчасында калың берет. Ислам дини ушундай көңүл бурганда, аялдын көңүлүнө өзгөчө көңүл бурган. Эгерде бирөө үйлөндү дейли, бирок келишим кылышты, ала турган болду, тие турган болду, бирок экөө жаша баштай элек. Жаша баштай элек деле экөө кайрадан ажыраша турган болсо, жана калыңды негизи булардын ой пикири боюнча жана калыңды бербеш керек да. Жашаган жокпуз. Бизде жашоо аял эркек деген жашоо башталып элек. Ага калыңды, айтылган калыңдан эч нерсе бербеймин деп барын алып алыш керек эле. Бирок ислам дини ошол аялдын көңүлү деп жашоо башталбаса дагы айтылган махрдын жарымын берет. Аялдын көңүлү деп. Эми кокус ажырашып калды дегенде ислам дининде 3 талак бер дейт да. Биринчи, экинчи, үчүнчү эскертүү болгондон кийин анан кийин бир жолу жарабай турган болуп ажырассаң болот дейт. Башкаларда андай эмес. Ажыраштың болду, кетти, жок. Ошол бойдон үй бүлө деген система бир жолу талкаланат. Бир жолу талак бергенден кийин дагы ошол үй бүлө сакталып калсын. Ошол аялдын аялдуулугу, сулуулугу, мээримдүүлүгү, чыныгы эне катары, аял катары сыйланыш үчүн талагын бергенден кийин дагы
карай турган адам күйөөсү. Күйөөсү караш керек. Ооба. Болду экөөбүз ажыраштык эми деп ата энесине же болбосо карабай таштап кетип калбайт экен. Ушундай ошого нерселер көп. Ислам дининде аялга өзгөчө көңүл бурган. Ислам дининчелик эч кандай эч жерде аялдын укугуну бере алган эмес. Ислам дининде эң биринчи эле пайгамбарыбызга эң жардам берген адам Хадижа энебиз. Пайгамбарыбыз бул дүйнөдөн көз жумганда Айша энебиздин астында, аялынын астында көз жумган. Башка адамдардын астында, башка досунун астында, башка батырлардын астында эмес, аялынын астында. Кур'ан-ы Керим түшкөндөн кийин дагы эң биринчилерден болуп ыйман келтирген дагы Хадижа энебиз. Ошол ислам дини түптөлүп башында башталганда эң жакшы жардам көрсөткөн бул да аял. Кур'ан-ы Керимде эркек деп бир сүрөнүн атын атаган эмес, аялдар деп аталган. Демек ислам дининде аял затына өзгөчө көңүл бурган, сыйлаганга, урматтаганга, жакшы караганга, жакшы мамиле кылганга. Бирок бүгүнкү күндө бизде ошол нерсени жок, ислам дининде аялды жакшы карабайт, өз укугун бербейт, буларга каалаган нерсесин беришибиз керек деп деген түшүнүктө алып келатышат да. Мисалы үчүн мен кээ бирде көрөм, аялдар кыйналып иштеп атканынчы. Эгерде күйөөсү кудурети жеткен болсо, карай алган болсо, үйдө эле отурган жакшы да. Азыр суукта мисалы үчүн кыйналып иштеп жүрөт, базарда иштеп жүрөт, жолдо иштеп жүрөт, эртең менен кечке көчөдө жүрөт. Элестетип койсоңуз, эртең менен кечке чейин аял көчөдө жүрсө, үйгө келсе тамак аш даяр эмес, бала чаканын кийим кечеги эмне болду, үйдүн жыштырылган эмеси эмне болду, балдардын ден соолугу эмне болду, тууган урук, коло коңшу мамилелери эмне болду, үйдүн берекеси кайда калды, үйдөгү жылуулук кайда калды, туурабы? Ошон үчүн ислам дини аялдын укугун эч качан чектеген эмес. Тезинче ошол аялды сактап, этият кылып, үй бүлөнү тарбияласын, бала чаканы тарбияласын, иштесе дагы ошо өзүнө кыйынчылык жаратпай турган деңгээлде, башка адамдарга келечекке зыян тийбей турган деңгээлде иштесе болот деп ислам дининде уруксат берген. Канчалаган жерлерде угуп билип жүрөбүз, эркектерге аралашып иштеген жерлерде канчалык кыйынчылыктарды көрүшөт, канчалык жаман сөздөрдү угушат, кээ бир жерлерде эркектерден өткөзүп кыйнайт, аларга караганда көбүрөөк иштерди берет. Демек ислам дининчилик эч ким эч жерде аял затын сыйлай алган эмес. Биз айта турган нерсебиз ошол бизге үлгү боло турган мамлекеттердин бүгүнкү күндөгү статистикасын эле карап койсоңуздар, сиздерге акыйкат ачык айкын болот деп айтабыз. Эгерде кимде ким ошол аял затынын укугуну, тең укуктуулукту билгиси, көргүсү, иш жүзүндө аткарылганын көргүсү келген болсо, ошол бизге үлгү болобуз деген мамлекеттердин эле статистикасын карап койсун. Аялдар ошол жерде кандай сыйланып жатат, кандай ийгиликтерге жетип жатат, кандай жыргап жатышат, кандай жыргап жашап атышат, ошолорду караса эле акыйкат күндөй ачык болуп көрүнөт. Бизге мындай кичинекей эле кандай десем, мисал ошол башка мамлекеттердеги аялдарды карасак, сулуу учурунда гана баалашат дагы, сулуулугу өткөндөн кийин мындайча айтканда таштанды сыяктуу эле таштап салышат да. Бул кичинекей эле бир көрүнүшү да баардыгыбызга. Ооба, ошондой ал дагы нерсе убактылуу. Ошол сулуу экен, жакшы экен, ошол бала төрөп берсин, жакшы жашайлы, жакшы көрүп сүйүп жашайын, жакшы жашайын, келечектүү жашайын, элиме, жериме, келечек муунга кызмат кылайын деп жашасак гана, ошолордун баардыгы жок да, убактылуу эле нерсе. Чоң рахмат агай. Дагы бир сурообуз, негизи эле үй бүлөнү башкаруудагы кеткен катачылыктар, ошондой эле азыркы учурда гендердик теңдик деп сүйлөшө айта кетпедикпи? Ушул сыяктуу азыр туура эмес түшүнүктөр жүрүшөт. Негизги эркектин, үй бүлөдөгү аялдын милдеттери тууралуу дагы айта кетсеңиз. Негизи жашоодо үй бүлөдө ушундай экен. Эгерде аял эркектин милдеттерин талашкан болсо, мен ошентип ойлоп калдым, көпчүлүк жерде баягы эртең менен кечке чейин иштешим керек, мен акча табышым керек, датып айтат, мен ушундай кылышым керек дей бергенде эркектим коет. Кечке күнгө тополоң кызатым коет дагы. Акыры келет дагы эркек үйдө отуруп бала карап калат, аял көчөгө чыгып эртең менен кечке чейин иш кылып калат. Ошон үчүн бизде бул нерсе эң туурасы өз негизи
эркек адам колдон келишинче тапканга аракет кылыш керек. Анча-мынча мындай кемчиликтерге көз жумуп, аларга маани бербеш керек. Анан дагы бир өзгөчө нерсе, салыштырбаш керек, жана баягы чөйрөнү өзгөртүш керек да. Кээ бир адамдардын достору, кээ бир адамдын аялдардын достору ушундай. Кээ бир эркектердин достору ушундай бузуку, жаман нерсе ар жума, ар базар күнү, ар 6-күнү ушундай аялдардын өзү чай менен отурушубуз керек дейт. Достор менен отурат, классташтары менен отурат, бирге иштегендер менен отурат, кошуналар менен отурат, ушундай толтура. Анан акырында келет дагы тапкан акчасы дагы жетпейт. Ар кимден ар нерселерди уккан, эркектерге аралашып отурган, аялдарга аралашып отурган, анын жакшы сөзү, бунун жакшы сөзү, бунун жылмайысы ушу менен келип отуруп, үй бүлө бузулат. Канчалаган жаман нерселерди угуп атабыз. Үй бүлөлөр бузулуп кеткендиги, башка бирөөнүн аялын алып алгандыгы, ушундай нерселердин натыйжасында келип жатат да. Ошон үчүн негизи Алла Таалам башкарууну эркекке берген. Бүгүнкү күндө акылдуу аялдардын бардыгы мойнуна алат. Шындыгында мен аял экенмин, кээ бир жерде тез ойлонуп коет экенмин, шашып коет экенмин, эмоция калтырып коет экенмин, же болбосо эркекчелик келечекти кээ бир учурда көрө албай калат экенмин деп акылдуу аялдар өз негизи мойнуна алат. Бирок ошого карабастан жанагындай жок, мен силерге караганда жакшыракмын дегендер дагы бар. Бирок ошого карабастан биз аларга түшүндүрүп айтышыбыз керек. Биздин келечегибиз үчүн, өзүбүздүн балдарыбыз, келечек муун үчүн анча-мынча өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды четке коюп, өзүбүздүн келечегибиз үчүн мамиле кылышыбыз керек, өзүбүздүн келечегибиз үчүн жашашыбыз керек. Азыр элдин баардыгы ушундай да. Балам жакшы жашасын, балам жакшы окушун, балдарым бактылуу болсун, ушулардын жакшылыктарын көрөйүн деп жашайт. Анан кийин кылган ишке келгенде ошолорду бактылуу кылбай турган, ошолорду жакшы жакка үндөй турган эмес, наоборот тетир иштерди кылып калабыз да. Өзүбүздүн максатыбыз, көп адамдар ушунча, бардыгыбыз ушинче жашайбыз да. Мен өзүм жакшы жашайын, бактылуу жашайын, балдарым жакшы болсун, бул дүйнөдөн кем болбосун, жакшы жашасын, урмат сыйда жашасын, шерменде болбосун деп ушул нерсеге аракет кылат. Бирок иш жүзүнө келгенде эле тетир кылып калат. Ошон үчүн бардыгыбыз биргеликте ушул азыр биз айткандай түшүнүктүүлүк менен, сабырдуулук менен мамиле кылышыбыз керек, анан окушубуз керек. Ислам динин окуп түшүнүшүбүз керек. Аялдын, эркектин укуктарын, милдеттерине окуп түшүнгөндөн кийин ошол түшүнүктүн негизинде үй бүлө сакталат, бала чага сакталат, Кудайдан коркуу пайда болот. Себеби көпчүлүк убакта адамды кармап кала турган нерсе бир эле нерсе да бул. Адамдын жүрөгүндөгү болгон коркунуч. Мисалы үчүн кээде азыркы убактылуу нерселердин бардыгы Кудайдан коркпогондуктан болуп атпайбы? Аны бирөө мышыгын иштебейт, мени көрбөй калды, кетип калдым, болду, бүттү, кутулдум дейт дагы, ошол бойдон жок болот. Үй бүлө дагы жок болот. Ал аялдын бир туугандары, эркектин бир туугандары, эки бир тууган аркасында, эки аял эркектин аркасында канча туугандар бар. Ал ажырым пайда болду, келишпестик пайда болду, душмандык пайда болду. Ошол нерселердин баардыгын сактап кала турган нерсе. Адамда Кудайдан коркуу болсо, жок, мен Кудайдан коркоюн. Ушул адамдардын балдарымдын келечектиндеги өзүмдүн урпагымдын наалатында калбайын, сабыр кылайын, жакшы жашайын, аракет кылайын, оңолоюн, урматтайын, сыйлайын деп жашаган болсо, ушул азыркы биз айткан көйгөйлөр пайда болбой, жеңип кеткенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Чоң рахмат агай. Бизге суроо келген экен. НПОлор көп нерсе кылып жатышат, биздин баалуулуктарыбызга каршы келген дейт. Ушул тууралуу сиздин жеке оюңузду сураган го. Буну биз жана айтпадыкпы, азыр бизге үлгү болобуз деген мамлекеттердин адамдардын өздөрүнүн үй бүлөсүнө бир карап коелук. Биз ушул жерде айта турган нерсе эки эле нерсе. Бизге үлгү болобуз, бизге үйрөтөбүз дегендердин эки эле нерсесине көңүл бурсак болот. Ошолорду каржылаган адамдардын мамлекеттердин статистикасына карайлык, анан ошолордун өздөрүнүн эле немесин, жашоо турмушун карайлык. Же бир күйөөнү, же бир аялды, же бир баланы, же бир кызды жакшы тарбиялай алган эмес. Же күйөөсүнө кызмат кылган эмес, же кайнатасына, кайненесине кызмат кылган эмес, же тууган урагына кызмат кылган эмес. Анан ушул нерселердин баардыгын же жакшы 2-3 балалуу болуп, мамлекетке салым коштум, 10 бала төрөдүм дегендери жок алардын арасында. Ошон үчүн биз алар менен кылган мамилебиз, аларга өзүбүздүн жердешибиз, кыргыз катары
айтканга, түшүндүргөнгө жакшы мамиле кылабыз. Биз душмандыгыбыз жок аларга. Биз просто алардын кылган ишинин натыйжасында биз кайгырабыз. Биз адамдарга айтабыз, жок, келиним, кызым, балам, сен үй бүлөңдү сактап калышың керек, жакшы жашашың керек, бир укугумду алам деп, бул жакта канчалаган мамлекеттин, элдин, жердин келечегине балта чабылып калып атат. Кичине бир укугуңду албасаң албай калсың, бирок үй бүлө сакталып калсын. Мына балдарың жетим болуп көчөдө калбасын, атасыз болуп жетимсиреп калбасын, мээримсиз калбасын, тарбиясыз калбасын деп биз насаат айтабыз, оңдогонго аракет кылабыз. Чоң рахмат агай. Негизи бүгүн аябай маанилүү талкуу болду. Сизге чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун келип бергениңизге. Биздин убакыт дагы соңуна келип калды. Сизден суранычыбыз акыркы мүнөттөрдү сизге берели. Жагымдуу бир ушундай дуа кылып коюңуз. Жана акыл насаат кеңешиңизди айта кетсеңиз. Кыска нуска айта турган болсок, Алла таалам биздин элибизге, жерибизге ынтымакты, берекени берсин, үй бүлөлөрүбүз сакталсын. Кыздарыбыз, балдарыбыз акылдуу болсун деп айтат элек. Убактылуу нерсе үчүн түбөлүктүү, келечектүү нерселерди алмаштырып койбосун деп айтат элек. Алла таалам ар бирибизге сабыр берсин, иман берсин, адеп ахлак берсин. Биздин келечегибизди кең кылсын. Биздин мамлекетибиз, элибиз, жерибиз келечекте ушундай адамдар сыймыктана турган, түптүү, негиздүү, аты теги сакталган, үрп адаты, маданияты сакталган, үлгүлүү элдерден болойлук деп Алла Тааладан сурайт элек. Жаштарыбызга айта турган нерсебиз, үй бүлөнү сактайлык. Бул дүйнөнүн азгырыктарына, шайтандын азгырыктарына, жаман адамдардын азгырыктарына азгырылбайлы. Өзгөчө көңүлү келечегибизге, келечек муунга, элибизге, жерибизге, динибизге өзгөчө көңүл бурайлык. Ошондуктан үй бүлөлөрдү сактап калайлык. Жамандыктан, ажырашуудан, жетим кылуудан, тирүүлөй жетим кылуудан сактанайлык, сабыр кылайлык, ата энелерди сыйлайлык. Баланын кайненесин, кайнатасын боло турган болсо, баланын ата энесин сыйлайлык. Башка иштеген жерде деле сыйлап, урмат кылып атпайбызбы? Кантип андан кийин өзүбүздүн балдарыбыздын энесин, атасына сыйлабай коебуз. Ошон үчүн Алла Тааладан бардыгыбызга иман, тоопук сурайт элек. Шайтандын, жаман адамдардын азгыруусунан, жамандыгынан сактасын дейт элек. Алла Таалам баарыбызды эки дүйнөдө жүзүбүздү жарык кылып, жаман сөздөн, жаман көздөн өзү сактасын деп Алла Таалага дуа кылабыз. Элибиз, жерибиз өнүксүн, келечегибиз кең болсун, мамлекетибиз өнүксүн. Биздин келечек муунубуз дагы биздин бала чакаларыбыз, биздин неберелерибиз башка элдерге, башка мамлекеттерге сыймыктана турган адамдар болсун деп дуа кылабыз. Алхамдулиллахи раббил аламин. Амин агай, айтканыңыз кабыл болсун. Дагы бир жолу сизге ыраазычылык билдиребиз. Ал эми биз көрүүчүлөрүбүзгө кайрыларбыз. Сиздер бүгүн ушундай бир маанилүү маек берүүсүн көрдүңүздөр. Бул берүүнү сиздер ар дүйшөмбү кечки саат 7-де көрө аласыздар. Жана ошондой эле бүгүн бизде конокто Ташматов Санжар агайыбыз болду. Ал эми алып барган мен Шахра Арстанбекова болдум. Кийинки берүүлөрдө жолукканча баардыгыңыздар Аллахка аманатсыздар.